Кошунам кетип жатып, муздаткычын мага сатам деди. Мен алам дедим. Анан акчам жок десем, айлыктан бересиң деп таштап кетти. Эмне кылсам? Айлыктан бересиң, айлыктан бересиң. Эмне деген суроо бул? Мен түшүнбөй калдым. Бербей эле коем деген суроо, эмне деген суроо? Айлыктан бересиң. Эгер айлыгың жок болуп калса, ошол айлыктан канча бере турган болсоң, ошончодон бересиң. Андай дагы жок болсо, анда колуңан келишинче бересиң, бирок акыры баары бир бересиң. Ошондой эле жумушта бир эже баласынын велосипедин кийинки айлыкка деп өзү берди. Аны алдым, алганым туурабы? Алганың туура. Күндө карап окуйм намазды. Ошого телефон чалып сурай берет: бүгүн бегим канчада, пешин канчада, асыр канча деп сурай беришет телефон чалып. Анан мечиттен сура да айтат. Биз билбейбизби деп сурайчы. Билбейм десе, намаз окубайсызбы? Жок, мен саат деле билбейм, намаздан чамчы окуйм деп айтат. Эмне деп айтасың? Анан намаз окуйм деп. Эмне кызык адамдар бар. Заранее менде келсе, кечирим сурайм. Жашым 28де, үйлөнө элекмин. Ниетим түз, маслихат таап бере аласызбы? Аллах ыраазы болсун дейт. Машалла. Өзүң элбейсизби? Сен кантип таап, кантип таап? Негизи ушул боюнча бир аракет кылсак деп ойлойм. Анткени өтө көп. Кээде карап отуруп, мындай ушундай эле кыйгач өтүп кеткендер болот да. Муну дагы көрөсүң, муну дагы көрөсүң. Анан ушулар табышып кетсе, кандай жакшы болот деп кээде ойлойсуңчу. Өткөндө тайэке машинасы менен кокусунан бирөөнү сүзүп кетип, үйгө келип жети токоч кылып, өзү такыр жеген жок. Жок, жей бериш керек эле. Просто ажыда жинаяттыкын жебейт. Ажыда штраф кылып койсоң, кой союп берсең, өзүң жебейсиң деп, ошого кыяс кылбаса керек өзүнчө. Эми күнөө иш кылып калдым, мен зикир айтып турайын, силер жеп тургула деп. Аялы жегизбей койду, сага болбойт деп. Аялы эшен болуп кетти. Эртеси күнү кайра эле улак союп түлөө өткөрдү, анда да такыр эт жеген жок. Жок, түлөөнүкүн жей берет, тууганым, а? Бул ажыда гана желбейт. Калган жей берет. Анан да үйдөгүлөр менен ысырык салуу боюнча көп талашып кеттим, рахмат сизге дейт. Жок, сала берсин, ысырык жакшы. Биз үйгө ысырык салып турабыз. Вирус өлөт да. Вирус өлөт ысырыктан. Менин тагам бар, аябай ичет, ичпей койсо тили ооздон калып, дудук болуп калат. Атасын, апасын урат, мас болсо, таятам аны көрүнгөн молдо, көз ачыктарга алып бара берип оңолбоду. Ал баласынын айынан таятам, тайэнем каза болду, сиз ушул баланы адам кыла аласызбы дейт. Сабакка келсин, себебин кылабыз. Анан келсинчи. Даватка чыксын, ошо даватка жөнөтөбүз да келсе. Пайгамбарыбыздан бир кедей сахабага кедеймин деп арызданып келгенде, үйлөн дейт. Ал кайра арызданат, дагы бирди ал дейт. Ошентип үч аял алат, анан жашоосу оңолот. Эми суроо дейт. Биз да ушундай кылсак туура болобу же дейт. Бир таксыр ушул сөзгө амал кылып баштады дейт. Сен андай кылба. Ал пайгамбар алейхиссаламдын дубасы менен болду. Сен эптеп биягын даярдап ал, анан үйлөн, запас даярдап алып үйлөн сен. Биз фыкты карманабыз да, фыкта ошол колунан келген алыш керек. А бирок жанагыдай күнөөкөр болуп барасың, бир аялга карыз алып ал, бирок экинчини карыз алып алба. Анткени өлбөй турган тиричилик бир аялың бар деген сөз. Түшүнүктүү? Экинчи аял карыз алып алынбайт. Биринчи аял карыз алып ал, экөөлөп кутуласың, экинчи аял карыз алып алынбайт. Күндөн сактанууга кара очки такса болобу? Болот. Болот. Эч кандай зыяны жок. Мен снабженец болуп иштейм. Шеф кара очки такканда күндөн сактанган бир жөн. Бирок кээде кибир болуп, бой көтөрүп, адамдардын астында келип, свет жок жерде эле кара очки тагып алып, мынтип отура берсең, ал адепсиздик. Көзүң оорубаса бир жөн. Чачтарачканада чачымды алдырган соң салафанга салдырып үйгө алып келген элем. Аны көмүп коем деп жаздыгымдын башына катып койгон элем. Аны унутуп калыптырмын, көп убакыт өткөн соң көрүп эстеп калдым. Анын жанында кагаз королгон тырмактарым да бар эле. Я Алла. Эч кандай зыяны жагы жокпу, азыр аларды көмүп койгом дейт. Ар кандай маданият болот экен да, Куданын кудурети. Маккада, айтпай эле коеюн кайсы мамлекет экен деген. Бир чогуу жашап калдык, бир студент. Анан кийин бир күнү тырмагын алып атат, анан жума алып атса жакшы экен деп атсам, алып, анан кийин жанагы кийим шкафтар болот, ар бир студент үстү таштап коюп, тырмактарын төгүп. Анан мен айттым да, бул эмне кылганың десем, айтат, ушул жакта туруп жок болуп кетет дейт. Кандай жок болуп кетет?